Урматтуу агайын, мусулман бир туугандар, мына, кудай кааласа, айт маселесинде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам айткан: айттан кийин шаввал айында кимде ким 6 күн орозо кармап кое турган болсо, ал жыл бою орозо кармагандай соопту ала берет деди. Ошондуктан, иншалла, кудай кааласа, мына бүгүнкү акыркы күн болуп калышыбыз мүмкүн. Себеп дегенде, баардык такыйкаттар ушуга келип атат. Эртеге буюрса, иншалла, мына айт намаз, мына азыр күн баткандан кийин ошого чейин убактыбыз бар экен. Аябай бул акыркы орозобуз, туугандар. Тияк бияк бекер сөздөрдү токтотуп, азайтып, көбүрөөк Аллага зикир кылып, көбүрөөк Аллага истигфар кылып: «Я Алла, ошо Рамазан айды мен жакшы кадырлай албай калдым окшойт, жакшы өткөрүшүм керек эле. Кандай сен буйругандай, мен каалагандай эмес, кандай сен буйругандай өткөрүшүм керек эле, ошондой боло албай калгандыгына, я Алла, мен кечирим сурайм», — деп, кийинки Рамазан айга дагы, «Я Алла, сен аман жеткир» деген дубаларды көбүрөөк кылып, Куранды окуп, ушул Рамазан айдын акыркы күнүндө ушу биз мүмкүн болушунча ибадатты азыр өткөрүп, ал эми эртеге айт болсо, биз айт өзү, орозо айт бир эле күн болот, курбан айт 3 күн болот, макулсуздар. Бир күн, андан кийин эле кармай берсек болот 6 күн. Азыр биз денебиз көнүп калды, туугандар, мынакей. Ошондуктан, иншалла, 6 күн, кээ бир күнү бир сапарга чыгып калсаңыз же той, жакшылык жамандык болуп, чай пайга чакырып калса, эчтеке эмес, бир айдын ичинде кармап койсоңуз болот. Бир айдын ичинде 6 күндү сөзсүз катар кармасын деген зарылчылыгы жок, бир айда кармап койсоңуз болот. Ошол, кудай кааласа, жыл бою орозо тутту деген соопту алып коет экенбиз да. Кандай улуу! Кармайбызбы, иншалла? Эртеге, иншалла, саарлап, жакшынакай жуунуп, мына бүгүнкү түндөр жөнөкөй түн эмес, ыйык түндөр. Ким ушу түндө ибадат кылып, ойго өткөргөн болсо, адамдардын жүрөктөрү өлгөн учурда бунун жүрөгү өлбөйт деген. Бул деген кыямат күнү адамдардын жүрөктөрү өлгөндө, баардыгы чачыраганда, ошондо да бунун жүрөгү өлбөйт дейт. Бул жөнөкөй түндөр эмес, туугандар. Ошондуктан Алла Тааланын өзгөчө рахматы жаай турган түндөр. Биз жакшынакай жуунуп, тазаланып, кырынып дегендей, мисвак жакшынакай колдонуп, атыр себинип, жаңы кийим болбосо дагы, эски кийим болсо дагы, аны жууп, жолдо такбир айтып барыш керек айт окуй турган жерге. Айт окуй турган жерге жаштар, ден соолугу жакшылар аянтка барыш керек. Анча мынча карылар, тияк бияк кечигип, андай мындай болуп калгандар, алар мечитке келиш керек. Бул дагы бир чоң ушундай ынтымактын бир көрүнүшү. Ал чоң бир аянтта баардыгыбыз бирге отуруп, бирге ошол жерде намаз окуп, бирге хутба окуп, бирге колубузду көтөрүп, амин деп Алла Таалага жалдырап жалбыраган, бул башкача нерсе, туугандар. Ошондуктан, иншалла, такбир айтып барыш керек болот. Айт намазы менен, орозо айт менен курбан айттын айырмасы: курбан айтта үндү чыгарып айтып барат: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, Аллаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хамд» деп. Курбан айтта болсо, ал эми орозо айтта үндү акырыныраак эле айт. Кайсы жол менен барсаңыз, башка жол менен үйгө кайтыңыз дейт. Орозо айтта бир аз таттуу нерсе жеп барыш жакшы, таксырлар. Курбан айтта ачка барып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам саарлап эч нерсе жебей, намазды окуп, хутба, үйүнө келип, курбанчылык кылып, анан жейт эле. А орозо айтта кичине бир аз, бул дагы сүннөт болот, курмобу же болбосо бир аз таттуу нерсени кичине жеп тияка баргангачы. Албетте, ушу бараардан мурда фитир садаканы берип коюш керек, туугандар. Караңыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз өзү мейизден фитир садака берет эле. Мен бай адамдарга кайрылып кетет элем. Ошо бир 30 сом эмне бул? Сиз мисалы бала чакаңыз менен көп болсо 100 сом, 150 сом болот деген. Ол бир кембагалдын деле курсагы тойбойт. Мынакей, 384 сом дейт мейиз колунда барлар. Албетте, буга да өтө берет, арпага дагы, курмага дагы өтө берет, эң болбо дегенде будайга дагы өтө берет. Будайдыкы 30 сом деп эң бул ар бир эркекке, аялга, жаш балага, карыга, кулга, бошко мойнуна милдеттүү катары. Бул аркылуу эки иш болот. Кандай? Орозодогу билип билбей кемчилдик кетирген фитир садака менен толуктанып кетет. Экинчиси, хадистерде келет, асман менен жердин ортосунда фитир садака бербесе, асылып калат экен орозо. Ошону кабыл болгонуна себеп болот. Албетте, бул жердеги мисалы, дайыма биз айтып келебиз, өзүңүздүн колуңузда иштеген кембагалдар бар, оорукчандар бар, муктаждар бар, инвалиддер бар, жетимдер бар, жесимдер, жесирлер бар. Ошолорго 384 сом бир эмне экен? Ошолорго берип койсоңуз, курбан айттан кийин. Ошондуктан, иншалла, Ушуларга канча аялыңыз, бала чакаңыз тияк бияк менен чогулуп туруп, ошого берип коюңуз, эчтеке эмес. А эгер ага мүмкүнчүлүк эмеспи, кудайга шүгүр, мына мечитте атайы фитр садакалардын ящиктери бар, буларга да берип койсоңуз, булар иншалла жамаат менен баары текшерип, максаттуу муктаждарга жеткирилгенин кепилдиги бар. Макулсуздарбы? Алла Таалам иншалла кабыл кылсын. Айт майрамыңыздар алла маарек болсун. Алла Таалам иншалла кийинки Рамазанда дагы ушундай бир жакшы көрүнүштө, маанайыбыз жарык, ден соолугубуз чын, ыйманда, достукта, ынтымакта жолукканга Алла Таалам өзү жардам берсин. Омин.